беш реабилитациялык борбордо балдардын жана өспүрүмдөрдүн тамак ашына каралган чыгымдардын акчалай 100 жүз пайызга жогорулатылат тиешелүү чечим министрлер кабинетинин мүчөлөрү тарабынан кезектеги жыйында кабыл алынды саламаттык сактоо министринин милдетин аткаруучу жаркынбек касымбеков белгилегендей бул чечим айрым саламаттык сактоо ойымдарында ден соолугунун мүмкүнчүлүктөрү чектелүү жана психоневрологиялык оорулары бар балдардын тамақтану сапатын жана рационун жакшыртууга багытталды учурда чүй облустук ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген балдарды жана өспүрүмдөрдү реабилитациялоочу максат борборунда жалал абад облустар аралык бакыт реабилитациялык борборунда базар коргон райондор аралык реабилитациялык борборунда родничок балдардын психоневрологиялык реабилитациялык борборунда ош шаарындагы кыймылы таяныч тутумундагы мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын ден соолугун калыбына келтирүү борборунда акчалай тамак ашы нормалары жүз он сомду түзөт президенттин айрым социалдык мекемелердин тамак ашына чыгымдардын акчалай нормаларын жогорулатуу жөнүндө жарлыгына ылайык беш реабилитациялык борбордо балдардын тамак ашына кеткен чыгымдын ченемдерин жогорулатууга республикалык бюджеттен қосымша 11 миллионы 781 мүмсон бөлінеді.